Өз милдетибизди аткарып, баарыбыз тең шайлоо участкаларына келип берелик, татыктуу талапкерлерди шайлайлык. Бул биздин мамлекетибиздин келечеги, ушул биздин шайланып келген депутаттарыбыз, кудайым буюрса, келечекте ушул аймактын өнүгүшүнө, биздин районубуздун өнүгүшүнө, облустун өнүгүшүнө чоң салымдарын кошо турган талапкерлер келсин деп тилейбиз. Мынакей, биздин урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич да талап кылып келди: шайлоо таза өтүш керек, так өтүш керек, бүт баары мыйзам чегинде болуш керек. Мамлекеттик, муниципалдык кызматкерлер шайлоо иштерин уюштуруу иштерине катышат, коопсуздугун карап берет, шайлоо керектүү материалдык техникалык жабдуулар менен камсыздап берет. Ал эми үгүт насыят иштерине бул катышпаш керек. Ошондуктан бүгүнкү күндө биз толугу менен ушул коюлган талаптардын баарын аткарабыз. Шайлоонун жүрүшүн мыйзам чегинде өткөрүүнү талап кылып, мыйзам чегинде өткөрөбүз.